İşker Elzina Adenova'nın bul çakan sekinde ondan aşık adam giyindin türlerin buyrutma menen tigip tiriçilik kılıp gelişken. Birok çakından tarta bul cayda iş üzgültüke uçuray başlagan. Sebebi Energetika Ministerliği bir fazalı abonentke 5 kW'lık çektöö koygondan tarta bul sekte kuvatlılık yetişpey jarık öçüp kelet. Anın kesepetinen bardık tigüü maşınaları bir maalda iştey albay jumuş orundarı kıskargan. Svet çok öçöt, после обеда постоянно öçöt. Анткени после обеда баштагат ко биздики көбүнчө в основном жумуштар. Өчөт 5 мүнөт сайын өчөт, 10 мүнөт сайын өчөт. Счетчигибизди карайбыз, автомат отказ бердиби, жок, автомат жакшы эле өчүп калат да. Мурун болсо жайында жакшы эле болот экен. Жумушубуз кичине жылып аткан да азыркыга караганда. Азыр 50% биздики жумуш токтоп калды баштышты. Актабайт да, биз арендага төлөйбүз, бияка бул помещенияны арендовать этебиз да. Ошо жака төлөйбүз. Мына ушундай болуп өчүп калат. Анан биз жүргүзүп коюп турабыз мындай кылып. Bir günde kaç yıl geçer? Bir günde öyle 2-3 yıl geçip kaldı. Bu sekte kiyim tikken maşınalardan baş ayağı ondan aşık türü var. Oşundayla bir bu ütügümenen gezlemelerde geçiyor aparatta caygaşkan. Birok bağırdığın bir malda işletüge mümkün emez. Ama bu olar 2 kW'dan cahitmenin benim oğullar. Misal 4 kW'da kodlar işte görürük cahit. Bu sektör 3 kW'da düşkü çeyim olup düştüğünün cahşı bol boya kalıdı. Oşul problem olup da. Ama sonunun cumuşlarımıza getip kalıp çat da. Öncelikli kızlar geçken bu süreç çok canlı bir gün 1-2 saat, 2 saat, 3 saat bolsa dağlarla teşkek de akışı tavış gerek. O zaman 3-4 saat ölçüp basa, onlar getip kalırsak da bir başka sektörge, cel, bir güncellerge, cel, Al emi bul tigüü sekinin ээси болсо электр жарыгы улам өчө берип, аны эсептегичтен кайра күйгүзө берип тажап деле бүткөн. Жыйынтыгында учурда буйрутмаларды алып, кийимди эле тикпей калыптыр. Анын натыйжасында 10 жылдан бери бул жайда эмгектенип келген бир нече адам ишсиз отуруп калышкан. Бул чакан тигүү сехинде болсо 10го жакын адам иштечү экен, бирок учурда иш токтогон. Анткени мындай тигүү машиналарын бир маалда 5-6 катар иштеткенде акылдуу эсептегич жарыкты автоматтык түрдө өчүрөт экен. Учурда бул жакта эмгектен келген 5ге жакын адам башка жакка жумуш издеп кетиптир. Ошо свет күнүгө өчөт. Кудайдын куттуу күнү өчөт. Свет деген почти что жок болуп атат да. Ушу мен жок болду дегениме караганда бир 10 күн болду свет постоянно жок. Анан ошо ушул тирилик кылып атканбыз. Биртке кыздарым бар эле, ошо кыздарым деле квартирада жашашат. Ошо кыйынчылык жашоо ушундай. Кайра басып күйгүзөбүз, кайра 1-2 саат иштейбиз деле кайра тээп салат. Кээде 10 мүнөт, 15 мүнөт деле тээп салып атат да. Ушундай болуп атат, свет жок. Эми билбейм эми кандай кылабыз. Митингге чыгат окшойбуз да, эмне кылабыз башка? Электр энергиясына коюлган чектөө башкадагы өнөр жай тармагына таасирин тийгизүүдө. Бүгүн өкмөт үйүнүн алдында металды эритип куйган чакан ишкананын 50 кызматкери нааразычылык акциясына чыгышты. Анда нааразы тарап кечээ күндөн тарта иштеген жеринде жарык эскертүүсү өчүрүлүп, анын кесепетинен иш токтоп калганын билдиришти. Аймактарда дагы чакан ишкерлик менен алектенгендер электр энергиясына чектөө киргизилип жаткан чакта салыктын айрым түрүнөн убактылуу бошотууну суранышууда. Ал эми түндүк электр ишканасынан билдиришкендей, керектөөчүлөрдүн көбү электр жарыгын колдонууга уруксаат алып жатканда ишмердүүлүгүнүн түрүн так көрсөтпөй койгондуктан көйгөй жаралууда. Дастан Жолдошов, Акзат Тилеев, НТС.